9 апрелде Ош шаарынын вице-мэри Замир Юсупов Кеңсай жаңы конушунда 50дөн ашык тургун менен жолугуп, буга чейин элге бөлүнүп берилген аймакка мэрия көп кабаттуу үйлөрдү курууну пландап жатканын айткан. Жергиликтүүлөрдүн клубко билдиришинче, вице-мэр тургундарга буга чейин курулган үйлөрдө бузулушу мүмкүн экенин билдирген. Кенемте катары аларга көп кабаттуу үйлөрдөн батир берилет деп убада кылган. Бул жерде көп кабаттуу үйлөр салынды. Көп кабаттуу үйлөр салынганда ар бир тийиштүү участоктарга сөзсүз түрдө компенсация маселеси каралып, ошону сиздер эске алып коюшуңуздар керек. Анан бул жерде жок, мен каршымын, жок, мен мындаймын деген ойдон алыс болуңуздар, урматтуу туугандар. Сиздер бизди колдобосоңор, анда бизде жумуш токтоп калат. Мен ойлойм, сиздер да ошол жакшы ичиңердеги жакшы ой тилек менен сиз бизди колдойсуздар. Мэрибизди колдоп туралы, урматтуу жашоочулар. Мен ушу жакшы ой менен биргеликте ушул жерди жандандырып чоң бир шаарча кылалы деген ойдо келдим. Жашоочулардын айтымында вице-мэрдин сунушуна көпчүлүк эл макул болбой койгон. Домуңарды 50 жылдан бүтпөйт озо. Эртең жаңы бийлик келсе бул калып кетет бул. Туугандар, Мэр келсин. мэр 2 жолу келдик, көрдүк. Эл жолугушканы келсин. Биринчи маселени чечип алсын, эл менен дагы жолукканы келет. Туугандар, азыр бул свет канализацияны чечем деп атат. Шуну чечип берсек, ошо керек болуп калат биринчи. Астана ушу 3 нерсе керек болду. Туугандар. Эртең президенттен Алдаганы келсин. Силер сууну свет алып келгенде уже дом курам деп силер добро бергенсиңер дейсиз. Алда сураган конкурс ким тома разы. Эч ким разы эмес. Мандагылайбы. Жерди үй салыш керек. Ушу домда ким бар? Ош мэриясынын маалыматына алайык, 2011-жылы өкмөттүн токтому менен Кеңсай жаңы конушунан 3224 жаранга жеке турак жай куруу үчүн жер тилкелери берилген. Аймакка таза суу тартуу жана жол куруу үчүн миллиондогон сом каражат бөлүнгөн, бирок долбоор ишке ашпай калган. Бүгүнкү күндө Кеңсайда 100дөн ашык гана үй курулган. 7 апрелде мэр Жеңишбек Токторбаев шаардагы муниципалдык мекеме ишканалардын, укук коргоо органдарынын жетекчилери менен Кеңсай жаңы конушунда көчмө жыйынын өткөргөн. Жыйында шаар башчысы элге берилген жер аянтынын так санын жана ушул күнгө карата курулган турак жайлардын тизмесин берүүнү, берилген жер аянттарынын токтомун мыйзам чегинде жокко чыгаруу боюнча иш алып барууну тапшырган. Кеңсай массивинде үй курууга жер бөлүп берүү боюнча токтомдорду жокко чыгаруу маселесин карап чыгып сунуш берилсин. 3000 земельный участок ошол бойдон турат. Же үй курулбайт, бул токтом чыккан жер участок алган жаран барбы, жокпу, ал бир гана Кудайым билет. Ошону азыр мына инвентаризация жүргүзсөңөр чыгат. И бул өзү токтомдо жазылганбы, течен духлет деп жазылган беле? Токтомдорду көтөрөлү. Токтомдорду көтөрүңүз да ошолордун баарын сунуш берилсин, жокко чыгаруу боюнча. Мэриянын басма сөз кызматы Кеңсайдагыларга көп кабаттуу үй куруу сунушун билдиргенин, бирок эл ага макул болбогондуктан алардын үй салуу укуктары сакталып калганын айтты. 9 апрелдин кечинде вице-мэр Замир Юсупов да видео кайрылуу жасап, жеке менчик үй куруу үчүн берилген жер тилкелери кайтарылып алынат деген маалыматты бузукулардын сөзү деп атап, элди мындай кептерге ишенбөөгө чакырды. Урматтуу токтомдун, госактын ээлери ошол Кеңсай массивинен алган. Бул жерде негизинен бир эле биз максатта ошол Кеңсай массивин жандандырып, ошол жерде элдердин жашоо шартына жакшы бир шарттарды түзүү боюнча биз жолугушууларды өткөргөнбүз. Ошон үчүн мен айтып кетким келет, токтом, госактар эч кандай жокко чыгарылбайт. Кандай сиздер алсаңыздар, ошол бойдон сиздерде калат. Бул конституцияда да жазылган, мыйзамдуу боюнча да сиздердин укугуңуздар бекитилген. Ошол Кеңсай массивинде алган жер тилкеңиздерге кандай үй салып, кандай ой максаттар болсо ошол бойдон кала берет.